Окумуштуулар Женевада чоң адрондук коллайдерде 10 жылда экинчи жолу өчүрүштү. Дүйнөдөгү кубаттуу бөлүкчү, ылдамдатуучу. Буга чейин ааламдын сырларын ачуу менен алек болчу. Ал кайра жаңылануусу үчүн алдыдагы 2 жыл өчүрүлүп турушу керек болот. Forbes журналы YouTube'da эң көп акча тапкан дүйнөдөгү жылдыздардын тизмесин чыгарды. Биринчи орундо Ryan оюнчуктарын баяндоо каналында оюнчуктар тууралуу баяндаган 7 жаштагы америкалык бала ээлеген. Ал 22 миллион доллар тапкан. Бул ал үчүн чоң акча жана ал каалаган оюнчуктарын сатып ала алат болуш керек. Голливуд жылдызы Том Круз YouTube'дагы орнотуулар аны түнкүсүн уктатпай турганын айтты. Ал онлайн видеосун жарыялап, анда кимдин жогорку сапаттагы заманбап телевизору болсо, кыймыл аракетти жайлатуу деген функциясын өчүрүүгө чакырган. Круз тартууга көптөгөн каражаттар кеткен фильмдер, ТВ шоуларда эле арзан көрүнүп калганын айтат. Берүүбүздүн аягында, эгер өсүмдүктөрүңүз такыр күн көрбөй жатат деп сарсана болуп жатсаңыз, анда Massachusetts технологиялык институт тарабынан жасалган бул робот өсүмдүк аралашмасы дал сиз үчүн. Изилдөөчүлөр жарык болгон өсүмдүктүн кыймыл аракетин байкоо үчүн анын жалбырактарына электроддорду орнотушкан. Сигнал кийин анын астындагы дөңгөлөктөрүнө жөнөтүлөт. Дөңгөлөктөр болсо жарыкка карай жылат.